Самара Каримова. Андай маалымат кайдан чыкканын билбейм. Саламатсызбы, алгач чыгармачылыгыңыз тууралуу айтып өтсөңүз. Саламатсызбы? Быйыл 2020-жылдагы мен үчүн үзүрлүү эмгектүү жыл болуп башталды. Чүйдөгөндө эле 1-2 январда Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Майрамбек Усмоновдун Бишкектеги филармонияда концертине катыштым. 2 күн концертте аншлаг болуп, аябай жогорку деңгээлде өттү. Ал эми 2 январда түнү менен Москвага учуп кетип, мекендештердин суроосу боюнча Кремлде жеке концертти эс алуу күнү эмес, иш күнү болуп калгандыктан көптөрү келе албай калдык, дагы койбойсузбу деп суранышканын улам. 3 январдан 7 январга чейин концерт койгонбуз. Кыргыз элинин ырларына куса болуп жүргөн мекендештерге аз да болсо суу септим десем жаңылышпайм. Кыргызстанга барып келгендей болуп келдик деп ыраазычылыктарында айтып жатышты. Айрыкча сиз кыргыздын гимн ырын ырдаганда көзүбүзгө жаш алдык деген көрөрмандарымдын жагымдуу сөздөрүн уга алдым. Кремлде концерт бергенде бир нече тилде ырдап чыккансыз, дагы башка тилдерде ырдоонун үстүндө иштеп жатам дедиңиз эле. Жылыштар барбы? Учурда изденүүнүн үстүндөмүн, дагы да башка тилдерде ырдап чыгам. Ошол концертте башка тилдерде ырдап чыкканыңызда кээ бирөөнү жакпай, ордунан туруп кетти деген маалыматтар тараган. Буга кандай комментарий бере аласыз? Мен эч качан бирөөнүн оюна ээрчиген эмесмин. Концертимде адамдар аябай көп болгон. Мындай көрүнүштү көргөн эмесмин. Мындай пикирлерди колдобойм. Бул мен үчүн чек эмес, ийгиликтеримдин башталышы. Госдумадан алган сыйлыгыңыз тууралуу кеп кылсаңыз. Учурда абдан толкунданып жатам. Анткени 23 январда Орусия Федерациясынын улуу державасынын Госдумасында сыйлыкка ээ болдум. Ушул элдердин достугуна салым кошконум үчүн, Кремлде концерт бергеним үчүн ыраазычылык баракчасын алдым. Кыргыз музыкасын башка мамлекеттерге жайылтканым үчүн ушундай сыйлыкка татыдым. Концертиме 2 Госдуманын депутаты келген болчу, бирок аларга сөз берилген эмес. Ошондо алар концертти көрүп, ошондон улам алар Госдумага чакырып, комитет мүчөлөрү да келип, мамлекеттик деңгээлде ыраазычылык баракчасын тапшырышты. Бул мен үчүн сыймык болду. 2 элдин достугу үчүн, бир чыгармачыл адам үчүн адамга жогорку баа бергени деп билем. Улуу державасынын Госдумасынын депутатынын сыйлыгын алуу мен үчүн сыймык. Сыйлык мен үчүн стимул. Акыркы убакта аял күйөөсү тарабынан сабалып, алардын колунан көз жумгандар көбөйүүдө. Аял эне катары бул көйгөй тууралуу өзүңүздүн көз карашыңызды айтып берсеңиз. Мындай көрүнүштөрдөн жүрөгүм ооруйт. Бул билимсиздиктен деп эсептейм. Адам издениш керек, билим алыш керек. Чет өлкөгө чыгыш керек дебейм. Кыргызстандан жакшы билим алса болот. Дүйнө элине баардыгына ыйман берсин. Ар бир аял заты мамлекет тарабынан корголушу керек. Ар бир аял заты бактылуу болушун каалайм. Социалдык тармактарда депутаттыкка аттанат деген маалыматтар тарап жатат. Бул маалымат чынбы? Жок, андай маалымат жок. Андай кабарды кайсыл жактан чыкканын билбейм. Азыркы менин максатым чыгармачылык менен кызуу иштеп, дагы да көптөгөн мамлекеттерге концерт берүү. Анан келечекте кандай болот, аны бир гана жараткан көрсөтөт. Булак Назар Ньюс KG сайты. Үрчү Айпери Сыдыкова. Эркек аялды башкарыш керек, ызылдаса токмоктош керек. Эстрада ырчысы Айпери Сыдыкова өзүнүн жеке баракчасына пост жазып чыкты. Оба, эркек аялды башкарыш керек. Бирок көп эркектер башкаруу дегенди такыр башкача түшүнүшөт. Башкаруу десе эле аялды иштетпей, досторуна кошпой, жасантпай, жакшы сөз мактоолорду айтпай, дос туугандардын көзүнчө корс тийип, местасына койсо башкаруу деп эсептелинет. Өзү көчөлөп, дейдип же ойнош ойноп жүрсө да аял билмексен болушу керек. Ызылдаса токмоктош керек. Өзү аз келгенсип, тууган уругуна чейин киришип, тилдеп, кемсинсе да кулагы дүлөй, тили дудук кылып коюш керек. Антпесе подкаблучник болуп калат. Анын тукумун улап аткан аялга рахмат айтпай, башка бирөөнүн балдарына күйүмдүү болуп көрүнөт. Үй бүлө курган эркек бак тиккен багбандай эле. Мөмөлүү дарактын ашыкча өсүп кеткен бутактарын ойду келди кыркып бутактасаң, мөмөсү начар болуп калат. Туура кыркып бутактасаң, какшытпай сугарсаң, бакты аңырайтып ачып коюп, туугандардан баштап итине чейин талатып бербесең, мөмөсүн жулкуп жерге кагып салбай, абайлап колуң менен терип алсаң, ошол сага мөмөлүү жана сүйүктүү дарак. Ошол сага башкаруу, туура башкаруу. Бирөөнүн багып чоңойтуп койгон даяр кызын айга теңеп, үйлөнүп алып, аны кайра жер менен жер кылып, басынтып, башынан тарбиялайм десең, адашасың. Сындырып салышыңар мүмкүн. Бирок башкадан тарбиялай албайсыңар. Силер менен эптеп эле балдары үчүн, ошолорду чоңойтуп алыш үчүн эле жашап калышат.
Аны көргөн кызыңар бул дүйнөдө жакшы багбандар бар экенин билбейчиң коет. Жаман багбан өзүнүн багын сындырып кууратат. Андан да жаман багбан жакшы багбандын кооз багына көз артып, анын да багын сындырганга аракет кылат деп жаздырчы. Маалымат булагы Аргумент KG сайты.